Технологиялык башкаруу бийлик жүргүзгөн бүгүнкү күндүн шартында Кыргыз Республикасынын президентинин жарлыгына ылайык жарыяланган аймактарды өнүктүрүү жана санараттештирүү жылынын алкагында Кыргыз Өзбек Университетинин окумуштуу окутуучулары окутуулардын жаңы ыкмаларын сабактарда колдонуу мүмкүнчүлүгүн кеңейтүү максатында инженердик технологиялык факультетинде атайын семинардык окуу уюштурду. Негизги максатыбыз мына бүгүнкү күндө биз көпчүлүк сабактарды эски илим доору менен өтүп келип атабыз да. Негизинен балдарга сүйлөп-сүйлөп эле биз бере беребиз, бирок балдар анын ичинде кабылдабы, албадыбы, аны биз жакшы көзөмөлгө албаган абалда кетип калып атабыз. Эми ошондо биз студентке ориентир алып, балага, окуучуга ориентир алып, баланын билимин текшерүү максатында ошо балага ориентир алып өтө турган болсок, бул ошо жаңы доор, жаңы илим дооруна ориентир алышыбыз керек экен да. Билим берүүнүн эл аралык стандартына ылайык мугалим менен студенттин ортосундагы мамиленин жакшы жолго коюлушу, баалоонун айкындыгы студенттердин өздөштүрүү жөндөмүнүн жогорулашына өбөлгө болот. Ар бир мугалим ар бир сабагынан өзүнүн слайдтары бар, видео курстары бар. Керек болсо биздин окутуучуларыбыз өздөрүнүн видео сабактарын мамлекеттик тилде жазылган YouTube каналына жүктөшкөн, андан сырткары электрондук китептерди жазып мамлекеттик тилде ал дагы аларды дагы биздин өзүбүздүн сайтыбызга дагы илип атабыз. Андан кийин ушул азыр мына айтып атам го билим сапатын текшерүүдө биз мисалы үчүн биздин кафедрадагы мугалимдер факультеттеги мугалимдер бүгүнкү өтүлгөн сабакты эртең эле уже тест кылып компьютерден текшеришет. Расында Кыргыз Өзбек Университетинде билим берүү ишмердигин жүргүзгөн окутуучулардын басымдуу бөлүгү окутуунун жаңы ыкмаларын пайдаланып келишет. Студенттерге кызыктуу, түшүнүктүү сабак өттүү максатында видео сабактарды пайдаланган учурлар көп. Ошону менен катар эле маалыматтык технологиялар лекцияларда жана практикалык сабактарда кеңири пайдаланылат. Мамат Ибрайым Жаныбеков, Дарбан Алайчиев, Айчопон Бекболотова, Гранит телестудиясы.